И в эту минуту на том берегу, где пушки одни грохотали, бойцы день и ночь Сталинград берегли и молча в бою погибали. Түп айылынын тургуну Иван Кухлевский 92 жашта. Алгач 41 жылы атасын майданга узатып, көп өтпөй өзү артынан жол алган. Кан майдандын айоосуз сынагын 16 жашынан тарткан ардагер Украина жана Байкал талааларында душман менен кармашкан. 48 жылы гана аман эсен өз мекенине кайтып келген аксакал үчүн 9 май жеңиш күнү өзгөчө майрам. Майрамдын урматына карата мааракелик медальга арзып отурганы аны айрыкча толкундантты. Вы награждаетесь юбилейной медалью. Мааракелүү төш белгиге Талды суу айылынын ардагери Кадырбай Абдыкалыков да ээ болду. 96 жаштагы Кадырбай карыя улуу жеңиштин 75 жылдыгын Москва шаарындагы майрамдык парадта тосмок. Учурдагы кырдаалдан улам жеңиш күнүн үй бүлөсү менен тосуп отурат. Улуу жеңиш күнүн утурлай облустагы ардагерлер төш белги менен катар президенттин атынан бир жолку 75 000 сомдук акчалай сыйлык менен да сыйланышкан. Ал эми облустук бийлик мааракелүү саамалыкка 550 000 сом каражат бөлүп, акчалай сыйлыктар даректүү таратылды. Согуштун ардагерлерине 10 000 сомдон, берки оруктун ардагерлерине 2 000 сомдон акча каражатын карадык. Андан сырткары, Кудай буйрса жакшыраак бир мезгил болсо, дагы башка бир иш-чараларды өтөбүз деген жакшы планыбыз бар. Бүгүн шартка жараша ар бир биздин согуштун ардагерине, майдангерлерге үйүнө барып, көңүлүн көтөрүп, менин орун басарларым облустун жетекчилигинин атынан барып келип атабыз. Ысык көл облусу боюнча бүгүнкү күндө согуштун 16 ардагери, Ленинград блокадасынын 2 катышуучусу жана Оруктун 176 эмгекчиси бар. Нуркызы Абдрахманова, Ала той 24, Ысык көл облусу.